Салам, достор! Сиздер менен мен, Мира. Сиздерге бүгүн без вложения, 1 сом акча салбай кантип акча иштесек болот, ошол жөнүндө көрсөтүп бермекчимин. Бул сайттын аты Инстаграм 777. Мына ушул ссылканы басабыз жана ушундай эле без вложения иштерди, мына, акча салбай онлайн деп немеге, поискке жазсаңыздар чыгат. Ушул каналдан акча салбай акча чыккан иштерди иштесеңиздер болот. Мынакей, мындай акчалар чыккан, акчалардын көргөзмөсү менен бар. Ушул жерде карасаңыздар болот. Мына, без вложения деген ссылканы басабыз. Азыр регистрация болуу жолун көрсөтүп берейин. Мына, «Начать зарабатывать» дегенди басабыз. Ушул жерден биз мына «Регистрация» дегенди тандайбыз. Бул жерге эмайлыбызды жазабыз. Эмайл жазып, мына жерге логин коебуз, пароль коебуз. Эми биздин ал жерде мына 40319 дегенди бул жерге жазабыз. Андан соң «Регистрация» дегенди басабыз. Азыр мынакей, эми биз мына үч бурчтук, үч сызык менюну басып туруп, жазууну басабыз. Эң биринчи жазууну басканда «Заработок» деп сары болуп чыгат, ушуну басабыз. Мынакей, андан кийин бизге мына жерге заданиялар чыгат. 20 деген басабыз. Бул жерге 25873 деп жазабыз, «Продолжить» деп басабыз. «Задание уже недоступно» дейт. Эми мына кийинки заданияны басып көрөйүн. Мынакей, ушул жерде подписаться болосуздар. Назад чыгып туруп, «Проверить» дегенди басабыз. Кээде ушундай «Не выполнено» деп чыгат, ага көңүл бурбайбыз. Мына, «Обновить список» дегенди басабыз. Мынакей, 15 дегенди басабыз. Подписацияны басып туруп, назад чыгып, «Проверить» деп басабыз. Мынакей, түштү. Подписаться басып, назад чыгып, «Проверить» деп басабыз. Мына жерге түшкөндө, түшкөн акчаны «Вывод средства» дегенди басып туруп, мына, на основной баланска эч качан өткөрбөш керек да, вообще өткөрбөш керек. Мына, Яндекске же Кивиге же Пайерге чыгарыш керек. Бул основной баланска өткөндөн кийин уже биз чыгара албай калабыз да. Ошо.